Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошентип, эгерде силерде Машаяктан келген кандайдыр бир сооронуу, кандайдыр бир сүйүү кубанычы, Рух менен болгон кандайдыр бир баарлашуу, кандайдыр бир кайрымдуулук жана боорукердик бар болсо, анда мени кубанткыла, бир ойго, ошол эле сүйүүгө ээ болгула, ынтымактуу жана бир пикирдүү болгула. Эч бир нерсени атаандаштык жана көйрөңдүк менен кылбагыла, тескерисинче, момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла. Ар кимиң өзүңдү гана эмес, өзгөнү да ойло. Анткени силердин ой жүгүртүүңөр Машаяк Ыйсаныкындай болушу керек. Ал Кудайдын бейнеси болгонуна карабастан, өзүнүн Кудай менен теңдигин олжо деп эсептеген жок, бирок кул кейпин кийип, адамга окшош болуп, сырткы көрүнүшү боюнча адамдай болуп, өзүн өзү басынтты, өлгөнгө чейин, айкаш жыгачта өлгөнгө чейин тили алчаак болуп, өзүн басынтты. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошентип, эгерде силерде Машаяктан келген кандайдыр бир сооронуу, кандайдыр бир сүйүү кубанычы, Рух менен болгон кандайдыр бир баарлашуу, кандайдыр бир кайрымдуулук жана боорукердик бар болсо, анда мени кубанткыла, бир ойго, ошол эле сүйүүгө ээ болгула, ынтымактуу жана бир пикирдүү болгула. Эч бир нерсени атаандаштык жана көйрөңдүк менен кылбагыла, тескерисинче, момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла. Ар кимиң өзүңдү гана эмес, өзгөнү да ойло. Анткени силердин ой жүгүртүүңөр Машаяк Ыйсаныкындай болушу керек. Ал Кудайдын бейнеси болгонуна карабастан, өзүнүн Кудай менен теңдигин олжо деп эсептеген жок, бирок кул кейпин кийип, адамга окшош болуп, сырткы көрүнүшү боюнча адамдай болуп, өзүн өзү басынтты, өлгөнгө чейин, айкаш жыгачта өлгөнгө чейин тили алчаак болуп, өзүн басынтты. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошентип, эгерде силерде Машаяктан келген кандайдыр бир сооронуу, кандайдыр бир сүйүү кубанычы, Рух менен болгон кандайдыр бир баарлашуу, кандайдыр бир кайрымдуулук жана боорукердик бар болсо, анда мени кубанткыла, бир ойго, ошол эле сүйүүгө ээ болгула, ынтымактуу жана бир пикирдүү болгула. Эч бир нерсени атаандаштык жана көйрөңдүк менен кылбагыла, тескерисинче, момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла. Ар кимиң өзүңдү гана эмес, өзгөнү да ойло. Анткени силердин ой жүгүртүүңөр Машаяк Ыйсаныкындай болушу керек. Ал Кудайдын бейнеси болгонуна карабастан, өзүнүн Кудай менен теңдигин олжо деп эсептеген жок, бирок кул кейпин кийип, адамга окшош болуп, сырткы көрүнүшү боюнча адамдай болуп, өзүн өзү басынтты, өлгөнгө чейин, айкаш жыгачта өлгөнгө чейин тили алчаак болуп, өзүн басынтты. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошентип, эгерде силерде Машаяктан келген кандайдыр бир сооронуу, кандайдыр бир сүйүү кубанычы, Рух менен болгон кандайдыр бир баарлашуу, кандайдыр бир кайрымдуулук жана боорукердик бар болсо, анда мени кубанткыла, бир ойго, ошол эле сүйүүгө ээ болгула, ынтымактуу жана бир пикирдүү болгула. Эч бир нерсени атаандаштык жана көйрөңдүк менен кылбагыла, тескерисинче, момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла. Ар кимиң өзүңдү гана эмес, өзгөнү да ойло. Анткени силердин ой жүгүртүүңөр Машаяк Ыйсаныкындай болушу керек. Ал Кудайдын бейнеси болгонуна карабастан, өзүнүн Кудай менен теңдигин олжо деп эсептеген жок. Бирок кул кейпин кийип, адамга окшош болуп, сырткы көрүнүшү боюнча адамдай болуп, өзүн өзү басынтты. Өлгөнгө чейин, айкаш жыгачта өлгөнгө чейин тили алчаак болуп, өзүн басынтты. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди. Ошентип, эгерде силерде Машаяктан келген кандайдыр бир сооронуу, кандайдыр бир сүйүү кубанычы, рух менен болгон кандайдыр бир баарлашуу, кандайдыр бир кайрымдуулук жана боорукердик бар болсо, анда мени кубанткыла, бир ойго, ошол эле сүйүүгө ээ болгула, ынтымактуу жана бир пикирдүү болгула. Эч бир нерсени атаандаштык жана көйөрөңдүк менен кылбагыла. Тескерисинче, момундук менен башкаларды өзүңөрдөн жогору санагыла. Ар кимиң өзүңдү гана эмес, өзгөнү да ойло. Анткени силердин ой жүгүртүүңөр Машаяк Ыйсаныкындай болушу керек. Ал Кудайдын бейнеси болгонуна карабастан, өзүнүн Кудай менен теңдигин олжо деп эсептеген жок. Бирок кул кейпин кийип, адамга окшош болуп, сырткы көрүнүшү боюнча адамдай болуп, өзүн өзү басынтты. Өлгөнгө чейин, айкаш жыгачта өлгөнгө чейин тили алчаак болуп, өзүн басынтты. Ошондуктан Кудай аны жогорулатып, ага баардык ысымдардан жогору ысым берди.